Оды Лондон, BBC, саламатсыздар ба. Элер алыпчыны спорт жаңылықтар менен таныштырып, Гүлнара Қасманбетова. Ливияның жегінде көп мигрант чөккіні қабарлануда. Үстіздігі жылы бұл ең көп кішінен өмірін алған қырсық болушы ықтымал дейді бұу. Бразилия, Амазонды мекендеген жергілікті қалып бірінші жолы тоқойларын қорғып шықты. Айыл чарбаға жер бошоту мақсатында жыл сайын бақтар қиылуда. Гиперлуп поездері жана робот тұмарлары. Бұл жана башқа технология жаңылықтары апталық клик баяндамасында. Ливияның жегінде 150-дей мигрант қаза тапты деген қауіптен олып жатады. Бұның қашқындар агенттігі бұл қабар тастықталса, анда бұл 100-дегі жылы ең көп кішінен өмірін алған қырсық болады. 150-ге жақын мигрант құтқарылып, қайра Ливияға жөнелтілді. Алар ал жерде ең начар шартта тұруға мәжбүр болушы ықтымал дейді Біріккен Ұлттар Ұйымы. Қырсықта аман қалған мигранттар Дендаро аралында. Аларды Ливияның деңіз күштері құтқарып, қайрадан өлкөгө алып келишти. Мигранттардын кайыгы чөгүп кетип, 145 киши куткарылды. Бирок 150 киши дайынсыз бойдон. Жансыз денелер эмитен эле жээкти көздөй суурулуп чыгууда. Ливиядагы жарандык согуштан улам көптөр жер которууга аргасыз. Өлкөдө бийлик талашкан эки топ айыгышкан согушун улантып келет. Мыйзамсыздык жана башаламандык өкүм сүрүп, Европага жетүүнү каалагандар кылмышкерлердин колуна түшөт. Соңку кейиштүү окуя башкала Триполиден 100 чакырым аралыкта жайгашкан Хомс шаарында болду. Бул шаар аркылуу Европага чыккандар Италияга жетүүнү көздөйт. Чек арасыз дарыгерлер уюму чөгүп кеткен кайыкта көбүнчө эфиопиялык мигранттар отурганын билдирди. Бирок арасында палестиналык жана судандык дагы качкындар бар болчу. Менин 7 жаштагы балам өлдү. Бизге эч бир уюм жардам бербейт. Мигранттарга жардам бергиси келишпейт. Бул жерге чет өлкөлүк уюмдар келип иштесе жакшы болмок. Чыныгы абалды көрүшмөк. Европа мигранттарды кабыл алуудан баш тартууда. Италиянын премьер-министринин орун басары Матео Сальвини чет өлкөлүк бейөкмөт уюмдарынын кемелерин Италиянын портторуна токтоого тыюу салган. Ливиянын деңиз күчтөрү күзөтүн күчөттү. Бирок деңизде куткарылгандар Ливиядагы качкындар лагерлерине жеткирилет. Мындай жайларда эч кандай шарт жок. Бириккен Улуттар Уюмунун качкындар агенттиги болсо, Африкадан Европага жетүү үчүн коопсуз жол ачылбаса, мындай кейиштүү окуялар көбөйөт деп эскертүүдө. Ливияның жегіндегі мигранттардың авалы туралы жана башқа орчынды қабарларды уюлдық телефон арқылы интернет өзден оқыңыз. Дарегебиз bbc.com кыйгач сызык кыргыз. Жашо шартты Амазондун чытырман токойлору менен байланышкан абориген элдер токойлорду кыюу күчөгөн сайын алардын тиричилигине коркунуч келип жатканын айтууда. Алар өкмөттүн мурда атайын коргоого алынып келген жерлерде токойлорду кыюуга уруксат берүү саясатына нааразы. BBC'нин илим иштери боюнча каарчысы Дэвид Шукман өз келечегине кабатыр болгон уруулардын бирине жолугуп келген. Амазондун эң алыскы бурчундабыз. Чыр чатактары жана ага кантип даяр туруу керек экендиги жөнүндө сөз болууда. Чытырман токойдун арасын байырлаган элдердин бири коргонуунун зарылдыгын айтууда. Паяджап аттуу мынабу киши сырткы дүйнө менен алгачкы байланыш учурундагы чыр чатакты үрөйү учуп эскерүүдө. Анын аялы Бореха кыз кезинде жарадар болгон экен. Чыр чатактын маалында анын үй бүлөсү кырылыптыр. Талаштын баары жер суу маселесинен чыккан. Бореха азыр дагы кабатыр. Мурда болгон чыр чатак дагы кайталанганы туурабы деп корком. Чыны менен корком. Ошол себептүү күндө эртелей чочуп ойгоном. Бул Уру Эу Вау Вау деп аталган бир ууч элдин саны болгону 120 киши. Бул элди эч качан азыркыдай коркунуч тоорган эмес. Алар жоого каршы боекторун даярдап урушка камынууда. Бразил өкмөтү кастык кылгандыктан коргонууга даяр турушубуз керек дейт алар. Алар өкмөт коргой турган токойду кайтарып кайгууга чыгып турат. Ага карабастан жыгач топтоп же жаңы фермага жер бошоткон чоң унаалар кысып келгенине күбө. Алар өздөрүн токойдун ээси катары сезишчү.
Эми болсо, Бразилиянын жаңы президенти Болсонаро токой кыйгандарга шыкак берүүдө деп эсептешет. Болсонаро бийликке келгенден бери биздин ыйык жерлерибизге көз арчуп алды. Фермерлер аларды токой коругунун четине сүрүп чыгарганы калды. Президент болсо аборигендердин жери өтө эле көп деп фермерлерге уруксат берип койгон. Спутниктен тартылган сүрөттөрдү карап, соңку 20 жыл ичинде токой аянты канчалык азайганын көрсө болот. Натыйжада эки ортодогу тирешүү курчуп баратат. Бул фермерлер жакын эле жерде турчу. Эми алар президент сыяктуу эле токойдон үлүш алгысы келет. Бул эмне деген жорук? Жерди коргойбуз деп коюп эмне кылганы? Ушунча кишиге жер керек болуп калдыбы? Бир эле үлүш керек болсо мейли. Алар акысына эч нерсе бербейт. Бизде эч нерсе жок. Биз бул жерге ээлик кылууга акыбыз бар. Ошентип бул жердин келечеги талашка калды. Токойдогу аборигендерди кысып, фермерлер айдоо талааларын кеңейтүүдө. Сиз көрүп жаткан BBC жаңылыктар менен тааныштырууну улантабыз. Гонконгдун эл аралык аэропортунда кызматкерлер демократиячыл жүрүштөргө кошулуп нааразылык акциясына чыкты. Буга чейин полиция коопсуздук маселесинен улам апта соңуна пландалган нааразылык жүрүшүнө уруксат бербей койгон. Көптөгөн жүрүшчүлөр өткөн аптадагы өкмөткө каршы жүрүшкө болгон чабуулду сындаган уран көтөрүп турушат. Британиядагы телерадиону көзөмөлдөгөн уюм калыстык эрежесин бузганы үчүн орус өкмөттү каржылаган Russia Today каналына 250 000 доллар айыппул салды. Офком уюму былтыр 7 жаңылыктар программасында олуттуу кемчилик кеткенин айтты. Алар негизинен Сириядагы чыр жана Солсбериде мурунку орус чалгынчысы Сергей Скрипаль жана башка кишилерден уландырылышы тууралуу кабарларда кетирилген. Европадагы рекордтук жогору ысык абанын соңку тоңкулу Гренландиянын түндүгүн карай жылып, муз катмарын ээритет деген коркунуч пайда болду. Ал муз толук ээрип кетсе, дүйнөлүк деңиз деңгээли 7 метрге көтөрүлөт. Буунун аба ырайы боюнча агенттиги бул жайы абанын ысышынан улам Арктикадагы муз катмарыдай ээрип, болуп көрбөгөндөй жукарганын билдирди. Камбоджада АКШ үчүн чалгынчылык кылган деген айып менен 2 журналист соттолууда. Он Чин жана Йен Сотерин Камбоджанын узак мөөнөткө премьер-министр болуп турган Хун Сендин өкмөтүн сындап келген. Америка каржылаган Эркин Европа Азаттык радиосунда иштеген. 2017 жылы коркутуулар болуп жатат деп Азаттык Пномпендеги бюросун жапкандан кийин кабарчылар камакка алынган. Кытай бийликтери АКШнын жүк жеткирген FedEx компаниясы Huawei фирмасына жөнөтүлгөн 100'ден ашын пакетти мыйзамсыз кармап турат деп шек саноодо. Бул тууралуу мамлекеттик маалымат каражаттары билдирди. Тергөөчүлөр FedEx компаниясынын арызын иликтей баштады. Буга чейин АКШ Huawei'дин программалары чалгындоо үчүн колдонулушу ыктымал деп компанияны кара тизмеге киргизген. Адам укуктарын коргогон топтор Америкада федералдык өлүм жазасын кайра киргизүү боюнча кадамга байланыштуу кабатырлануусун билдирди. Соңку 16 жылда өлүм жазасы формалдуу эмес түрдө токтотулуп турган. Эми юстиция министрлиги зордуктоо жана киши өлтүрүү баш болгон кылмыштары үчүн 5 кишини өлүм жазасына тартууга буйрук берди. Америкада штаттардын көбүндө өлүм жазасы бар. Бүгүн Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков менен Тажикстандын президенти Эмомали Рахмон кыргыз-тажик чек ара тилкесиндеги Аксай менен Ворух айылдарында жергиликтүү калк менен жолугушту. 22 июлда Аксай Ворух чек ара тилкесинде жергиликтүү тургундар ортосунда жаңжал чыгып ок атылган. Бир тажик жараны каза таап, 7 киши жаракат алган. Кыргыз тараптан 31 адам барганда жаракат менен ооруканага кайрылып, учурда алардын 17'си дарыланууда. Аксайда 600'дөй тургун көбү балдар менен аялдар Баткенге чыгарылып, 25 июлда кайра үйлөрүнө жеткириле баштады. Сооронбай Жээнбеков чырды чогуу иликтеп ачык чара көрүүгө чакырды. Биз бир туугандарыбызды, досторубузду көрүп турганыбызга абдан кубанычтабыз.
Кыргызстандын жана Тажикстандын бир тууган элдери илгертен эле тынчтыкта жана ынтымакта жашап келген жана бүгүн да жашап жатышат. Тилекке каршы биздин чек арабызда жаңжал болду. Биз биргелешип анын себептерин калыс изилдеп чыгып, мындай окуяны экинчи болтурбоо үчүн ачык айкын чараларды көрүшүбүз керек. Тажик президенти дагы бардык талаштуу маселени сүйлөшүү жолу менен чечилиши керек деди. Бардык талаштуу маселелер сүйлөшүү жана макулдашуу жолу менен чечилиши керек. Мен өзүбүздүн башыбыздан өткөн жарандык согуштун оор кесепеттерин эске алуу менен айтып жатам. Эки лидер андан кийин Тажикстандын Исфараз шаарына барды. Эртең сүйлөшүүлөр Чолпон Ата шаарында уланат. Эми болсо технология жаңылыктарына кайрылабыз. Апталык клик баяндамасы. Samsung компаниясынын алгачкы бүктөлмө ийкемдүү Galaxy Fold аттуу смартфону сентябрда сатка чыкмакчы. Кардарлар буга чейин 2000 долларлык телефондун экраны сынып калып жатат деп даттанып, компанияны дүкөндөрдөн кайтарып алган. Кемчиликтерди жоюп, компания смартфондорду кайрадан кардарларга сунуштап жатат. Дүйнөдөгү эң узун, өтө тез жүрүүчү гиперлуп вакуумдук поездин сыноого аз калды. Гиперлупта жүргүнчүлөр же жүк вакуум туннель аркылуу учактай эле ылдам жүрүп өтөт. Virgin компаниясы Сауди өкмөтү менен бирге Hyperloop One поездин курууда. Жаңы транспорт жүргүнчүлөрдүн жолго короткон убактысын үнөмдөйт. Мисалы, азыр Рияддан Жидда шаарына 10 саатта жетсе, Hyperloop менен 76 мүнөттө эле кирип келүүгө мүмкүн. Токионун Олимпиада оюндарынын талисманы менен таанышыңыз. Көк жана кызгылт түстөгү роботтор спортчуларды жана күйөрмандарды тосуп алып, стадиондо жардамдар көрсөтүшөт. Каалоочулар стадионго кирбей туруп эле роботтордон эмне болуп жатканын сурап алса болот. Роботтордун камералар жана сонариптик көздөрү бар. Андыктан коноктордун суроолоруна оңой эле жооп берет. Уюштуруучулар роботторду өлкөнүн башка шаарларына дагы жөнөтмөкчү. Жазалмакыл кайсы бейтап бир жылдын ичинде көкүрөк рак оорусуна дуушар болорун алдын ала биле алат. IBM компаниясынын изилдөө лабораториясы менен Сюрих университетинин адистери шишиктин 140 башка түрүнүн 26 миллион клеткасын изилдеп, атайын база түзгөн. Окумуштуулар дартка даба табуу үчүн шишик кандай жайларын изилдешүүдө. Спорт. Лондон шаарында Премьер Лиганын эки футболчусунун унаасын бирөөлөр айдап кете жаздады. Бутага Арсеналдын оюнчусу Месут Озил жана Сиат Калашинацтын унаасы алынган экен. Эч кимиси жабыркаган жок. Коомдук сайтта Калашинац куралчан каракчыларды коолап баратканын көрсө болот. Полиция тергөө амалдарын баштады, эч ким камакка алына элек. Арсенал Тоттенхамды коргоочу Вильям Салибаны Сент-Этьенден сатып алууга мажбурлап койду окшойт. 18 жаштагы футболчу 33 миллион доллар турган 5 жылдык келишимге кол койгон. Бирок ал 2020 жылы Арсеналга кошулардан мурун лига клубунда машыга бермекчи. Алар ошондой эле 22 жаштагы Реал Мадридтин коргоочусу Дани Себалосту бир сезонго карызга алышты. Жаңылыктар соңунда Индонезиянын полиция кызматкерлери кандай арыктап машыгып жатканын көрөлү. Бул офицерлерге ашыкча майынан арылып, денесин жумушка жарамдуу келбетке келтиргиле деп буйрук берилген. Чыгыш Жавада ондогон офицерлер аэробика, сууда сүзүү жана чуркоо курсун алууга мажбурланды. Туура тамактануу боюнча адистер жана медиктер аларды 2 апта бою көзөмөлдөп кеңеш берип турушат. Кыргыз милициясынын катарында ушундай арыктаган курска муктаж болгон офицерлер бар болду экен. Интернетибизге башпаңыз, дарегибиз BBC kyrgyzchekit.com. Жаңылыктарды алып барган Гүлнара Касманбетова, саламатта калыңыздар.